Коргондун шаарындагы Жапар Чолпонбаев атындагы №10 орто мектеби бешинчи А классынын окуучусу Токтосунов Байбол Алыкул Осмонов. Неге кечигет? Эсимде, бир жолу эмес, нечен ирет. Бул айда тоо борун аңгилтерчү элек, а быйыл күн жылбай, жер тегиз кар. Шумдук ай, неге мынча жаз кечигет? Ал да эмне, алмаштырып сан кылымды, өзгөрбөй келе берип ар бир жылы, же биздин бактыбызга каршы чыгып, алсырап, жол жүрө албай чарчадыбы? Ал да эмне, жашообуздун негизгиси келатып бир кырсыкка кезиктиби, болбосо үй алдында гүлдөр аз деп, же бизге таарынуунун белгисиби? Эл жүдөп, жан жаныбар арыктады. Сулуу жаз неге мынча сагынтканы? Болбосо ак реңги сары болуп, байкоосуз катуу ооруга чалдыкканбы? Жок, жаным чарчабаган, таарынбаган. Жогорку үч себептен бирдей жалган эмесе, кечигүүнүн чын себеби немистин уулогунан жараланган. Күн нурлуу, кайгы билбей күлүп чыгат. Бир күнү биздин колдон жаза айыгат. Андан соң жазасы үчүн кек алмай бар күнөөкөр анда кандай айла табат?